Алейкум, Ош турак жай каналы, кандайсыздар, жакшысыздарбы? Бүгүн 1-октябрь 2025-жыл. Бүгүн биз силерге Анар 15В дарегинде жайгашкан, бышан салынган тогуз кабаттуу турак жайдын тогузунчу кабатынан сатылуучу эки бөлмөлүү, 82,75 квадрат болгон эки бөлмөлүү, ремонттор менен кирип эле жашай турган, локациясы дагы жакшы, мамлекеттик үч мектепке, бала бакчаларга, жаңы базарга жакын жерде жайгашкан ушул домдун эки бөлмөлүү квартира тууралуу маалымат беребиз. Андан сырткары автоунаа токтоткон парковкалары, мына биринчи кабатында дүкөндөр, ар кыл жашоого керектүү ар кыл соода борборлору жайгашкан. Мына сиздерге айтып жаткан квартирабызга да мына иштеп жаткан лифт менен чыктык. Мына чыкканыңыздарда эле бул коридору. Өзүңүздөр билесиздер, бул почти премиум класс десе болот, себеби бир этажда экиден эле квартиралар жайгашкан, жашоого өтө ыңгайлуу. Бул жерде мына полдоруна кафелдери басылган, бронированный эшиктен коюлган. Ушул эшиктен киргениңиздерде 82,73 квадрат болгон эки бөлмөлүү, кенен, планировкасы да сквозной болгон квартирабызга киресиздер. Полдоруна мына офисный ламинаттардан басылган, суу тийсе дагы ээси айтты көбөйт деп. Моющий обойлор, потолоктор гипсокартон, люстралары, эшиктери толугу менен ремонту бүткөн. Туугандар, келесиздер, кийим кечеңиздер менен эле келесиздер, жашайсыздар. Бул жакта мына коридорлору дагы кенен. Андай эмесе сол тараптан биринчи бөлмө менен тааныштырсак, бул мына гостиный, мейманканасы десек дагы болот. Биринчи бөлмөсү квадрат дагы өтө чоң, кенен жашайсыздар. Бул жагынан терезелер пластиктен. Бул терезени ачканыңыздарда мына бул жактан Ак Тилек микрорайону көрүнүп турат. Күнгөй тарап эртең менен күн тиет бул жака. Бул жакта мына жолго дагы жакын, мектеп, бала бакча, жаңы базарга. Негизинен локацияны билесиздер, локация өтө сонун. Моющий обойлор бул жерде. Кийин бул жакта ажаткана бөлмөсү, ажаткана, аристолдор коюлган. Андан сырткары бул жерде мындай душу дагы коюлган. Душ кабина коюп алсаңыздар болот кааласаңыздар. Суунун напору дагы мына жакшы, тогузунчу кабат болгону менен деле суунун напорлору жакшы. Бул жакта андан кийин ажаткана бөлмөсү, эки унитаз коюлган, ал дагы жакшы. Бул жакта мына бет кол чаккан умывальниктери, кафелдери дагы мындай однотонный, жакшы абалда. Бул жагы болсо ашкана бөлмөсү. Ашкана бөлмөсү дагы кенен. Бул жакта мына терезеси Миллион Маркетти карап калат, туугандар. Мына Миллион Маркет туш, локация өтө сонун. Бул жерден мына Мегаполис, жаңы базар дагы бул жерден мына көрүнөт экен. Жаңы базар, мына Келечек базары курулуп жатат. Локация сонун. Ашкана бөлмөсү. Андан кийин бул жагында спальный бөлмө, балдардын уктоочу бөлмөсү, терезеси. Туугандар, сиздер бизди азыр Инстаграм, Ютуб каналда көрүп жатышыңыздар мүмкүн. Телефондо маселе чечилбейт, андыктан келип көрүңүздөр, сүйлөшүңүздөр. Сөзсүз силерге планировкасы дагы жагат, кенендиги жагат. Обмен жолдорун сурабадык, эми аны экрандан номерлерге чалып сүйлөшөсүздөр. Баасы жана ээсинин номери описанияда жазылуу. Эгер силердин кыймылсыз мүлкүңүздөр болсо, биздин Ош турак жай рекламага кайрылыңыздар.